Урматтуу Ала Арка районунун тургундары, мен, Мамбетова Баян Токтобаевна, райондук ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санэпид көзөмөлдөө борборунун дарыгери катары сиздерге кайрылуумдун себеби төмөнкүчө. Райондун аймагында коронавирус инфекциясы COVID-19 пандемиясынын эпид кырдаалы курчуп, татаалдашып кеткендигине байланыштуу сиздерден суранат элек: райондун аймагында ар бир айыл кыштактарда аш тойлорду жана башка мааракелерди токтотсоңуздар. Улгайган адамдар жана өнөкөт формада оорулары бар адамдар мүмкүн болушунча көпчүлүк чогулган жерлерге барышпаса. Ошондой эле эң негизгиси, маска тагуу эрежесин катуу тартипте кармасаңыздар, кол жуунун гигиенасын сактасаңыздар, колуңуздарды дайым залалсыздандырып турсаңыздар. Ошондой эле көпчүлүк коомчулук жайларга, коомдук жайларга чыкканда аралыкты сактап, 1,5-2 метрди сактасаңыздар. Ооруну алдын алуу иштерин жүргүзүүгө сиздер тараптан ушул санитардык эпидемиологиялык иш чараларды аткарсаңыздар, бизге жакындан жардам берген болот элеңиздер. Сиздерден сураныч: жакындан бизге жардам бериңиздер, санитардык эпид режимдерди сактап берсеңиздер. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.